Бул кадрлардагы терекечи агач канилбирс Канаданын же Орусиянын токой эмес. Окуя Таластын Көгөй айылындагы калктуу токойдун ичинде бүгүн болду. Анда жергиликтүүлөр менен бирге Талас региондор аралык экологиялык техникалык коопсуздук башкармалыгынын ага инспектору Айбек Өмүралиевди көрүүгө болот. Ал башка тургундар менен бирге чочокап калган элбирсти сактоого катышкан. Айбек мырза бизге окуянын кандай өнүккөнүн айтып берди. 5000 калганда элбирс ылдыйлап түштү жерге. Биринчиден ЭКТ инспекциянын кызматкерлерине жарандар тараптан билдирүү болгон. Анан ал жерде ошо жарым саат туруп, ар жак баржаар иликтешип туруп, анан тиешелүү Талас областындагы мергенчилер немесин департамент өкүлчүлүгүнүн ээгерлери, кызматкерлери чакыртылган да. Аркан салып туруп, моюн ошо жабылап алдары кармап, кемештеп, бутун байлап, мен машканы салып азыр немеге алып келип Кокошатка. Кандай шартта кармалып турат айтып бере аласызбы? Кокошат айылында Төрөкул Бердиогул деген токойчунун үйүндө ошо атайын жапайы жаныбарлар кармай турган бекем клеткасы бар, ошодо култанып баардык сотрудниктер ошону кайтарып отурабыз. Жынтыкчуучу бир сурусу айтсаңыз, ушул элбирс кандайча ошол эл жашаган токойго барып терек нүстө чыгып кеткен, эмнеден болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Бул эми мындай да, бир айылдын тургундары чалды ошо көгөйдүн батыш тарабынан. Чалганда бул өзүнөн тактап сураганда ошо атын сугарам деп суу жеп келип, анан иттерин ары кетип токойго кирип үрүп калыптыр. Атын бастырып барса ошо элбирис теректин башында туруптур. Ошо иттен үрүктүбү же болбосо башында теректе турган баягы эч ким билбейт. Анан бир жарадары бар экен, көзүнө бирке канын акан туруп, теректин үстүндө да бир кан кансыраган эмеси көрүнүп атат да. Анан бул ар кандай божомол болуп атат, эми баягы үйдө багылган эмеби, бирөө чыгарып жүргөнбү, же болбосо картайып калып бир жарадар алган элбириспи, же болбосо атайын жана кыргоолдук жаныбарларды кое бергендей болуп бир областка кое берсе, бул жака ооп келип калдыбы, же Казакстан ооп келди, аны эч ким билбейт да. Азыр атайын ошого научный организация келип атат, НАБУ деген, өзүнүн кызматкерлери менен, международный проекттер менен иштешет да.